Билесиздерби, эмнеге дүйнөдө мусулман, капыр, баардык адам заты чогулуп, айбандардын ичинен бирөөдү адамга жакын кылып коелу деп туруп итти тандаган да? Же сүт бербесе, же эт бербесе, же жумуртка бербесе, эчтеке бербесе дагы, «собака друг человека» деп наам берген да. Себеби эмне? Себеби сиз койго күндө жем бериңиз. Азыр койлор багып атышат, кымбат койлор. Өздөрү жебегенде ошо койлоруна берип, аны укол кылып, температурасын текшерип, операция кылдырып, мисалы, макул. Ошол койго бир күн чөп бербей койсоң, жем бербей койсоңуз, анан сиз жанына келсеңиз, сизди тааныбайт. Кой сизди өмүрү тааныбайт. Уй да тааныбайт, сүзөт керек болсо. Бирок ит, бир жолу сөөк берип коюңуз, болду. Кичине балаңыз келип кулагынан тартса дагы, үн чыкпай турат. Көзүнө колун салса дагы, үн чыкпай турат. Эмнеге? Атасы мага сөөк берген. Уктап жатса, десеңиз, чуркап келет дагы, сүйрөлүп келбейт, «Не болду?» деп айтпайт. Ушундай чуркап келип туруп, ушундай чуркап келет, куйругун дагы кыймылдатат. Эмнеге? Менин мындай суздашып келгеним көрбөсүн. Куйругун кыймылдатып, ушинтип турат да. Эмне, бир жака чуркайынбы же жаныңызда туруп берейинби же отуруп туруп, сиздин көңүлүңүздү карап турат. Эмнеге? Жакшылык кылганыңызды билип туруп. Ушул себептен друг человек, адамдын досу чындап эле. Себеби эле ушул итте жакшылыкты унутпай турган сыфат бар. Бул койдо да жок, уйда да жок, тоокто вообще жок. Эми бул ит акылдуу болгондугунан эмес, итте ошондой, Аллах Таала ушинтип жараткан да, ушундай сезим бар да. Биз дагы «Аллах мага жакшылык кылды, Аллахтын жакшылыктарын унутпайлы». Ал үчүн дүйнөдө бизге ким жакшылык кылган? Эң биринчи бизге жакшылык кылган ата энебиз. Бул эки инсандын жакшылыгын биз барго ажылыкка алып барып да кутулбайбыз, умрага алып барып да кутулбайбыз, жыл сайын кийим алып берип дагы, ай сайын продукт алып берип да кутулабыз деп ойлобоңуз. Өмүр бою кызматын кылып, жүрөгүнөн орун алып, батасын алсак, ошондор Аллах ыраазы болот. Ата энеге эч качан бир жолу да капа болуп, таарынып, бийигүн менен сүйлөп, нааразы болуп, урушканга акыбыз жок. Бул эки киши бизге ушундай жакшылык кылган, биз бар болгонубузга ошолор себеп да, бул эки адам. Анан өмүрдө, жашоодо бизге кимдер жакшылык кылды? Бирөө бизди окутту мектепте, бирөө бизди тарбиялады бала бакчада, бирөө дагы бизге бир түрткү болду жумушубузга. Ар бир адамдын жакшылыгын унутпайлы, туугандар, эстей жүрөлү. Аталарыбыз айтып кеткен: бир жолу дамоз тийген үйгө канча жолу саламайт деген? 1000 жолу саламайт деген. Мунун мааниси унутпа сага жакшылык кылган адамды деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Адамга рахмат айта албаган Аллага шүгүр айта албайт» деген. Рахмат айтканды үйрөнөлү. Аялдарыбыз бизге канча кызмат кылып жатат. Кийим жууш, билесиздерби, канча кыйын? Тамак жасаш канча кыйын? 3 күн абатка чыкканда тамак жасап көрүңүздөр, же тамагыңыздар бышпайт, же тузу жок. Бирок канчанын колу күйүп кеткен. Аялдарыбыз жылдап тамак жасайт, туурабы? Кийимдериңизди үтүктөп берет, балдарыңыз да карайт, айылда жашасаңыз, малдарыңыз да карайт. Бир жолу рахмат айттыкпы? Себеп биз мындай кабыл алганбыз да, ал обязан депчи, милдеттүү деп. Аял милдеттүү эмес. Эгер аялдардын акысын айтып берсек, болбойт бияктанчы. Ошого тамагыңызды даярдап алып келдиби, «Алла ыраазы болсун» деп коюңуз, «Рахмат» деп коюңуз, алкыштап коюңуз. Кафе, ресторандарда акчаңызга тамак жейсиз, бирөө алып келет, тамагыңызды алып келип берсе, «Рахмат» дейсиз. Эмнеге? Азыр 10% алат сизден. Үйдөгү бекер сизге арналып жасалган тамакка рахмат жок да. Биз ошончолук, орус тили менен айтканда, неблагодарный быз да. Чын, биз бир рахмат айтсак болго, аялыбыз ошол тамакты жасай баштагандан баштап азыркыга чейин канча кыйналган болсо, ошол баарын унутуп салат. «Тамагың аябай даамдуу болуптур». Мына ушул жерде калп айтса болот да. Аялына калп айтса болот деген моменттерден бири, мисалы, Бишкекте жүрүп «Мен Токмоктомун» десе болбойт. Кайсыл моментте калп айтса болот? Тамак даамы жок, туз вообще салынган эмес, мисалы. Бирок эмне дейсиз? «Тамагың өтө даамдуу экен». Ушул калп сооп болот да. Ушул калп тамакка тиешелүү. Ошондуктан аялдарыбызга эмне айталы? Рахмат айталы, ыраазычылык айталы. Ата энебизге биз бир жолу айттыкпы? Ата энебизге азыр анан жасалмай барып алып туруп, ата энеңиз бар болсо, эмне дейт элеңиз? Бар болсо эмес, ата энеси барлар барбы, айтсын: «Ата, Алла ыраазы болсун, сиздерге ыраазымын, сиздердей ата эненин уулу, кызы болгондо мен ыраазымын», — деп беттерине айталы, сүйүнүп калсын. Өлгөндөн кийин ыйлаганын эмне кереги бар? Тирүү кезинде бетине ким ата энесине айта алды: «Мен сиздерге ыраазымын, сиздердей ата эненин уулу болгонума мен сыймыктанамын», — деп ким айта алды? Ал үчүн чемпион болуш шарт эмес, туугандар. Ар бирибиз айталы, рахмат айта билели. Бирөө машинеси менен жеткизип койду, рахмат, Алла ыраазы болсун. Таксиге айтабыз, бирок досубузга айтпайбыз да. Таксиге да айталы, досубузга да айталы. Бизди окуткан мугалимдерге да ыраазычылык билдирип, рахмат айталы. Ар бир адамдын бизге жасаган жакшылыгын унутпай, рахмат айтып жүрсөк, Аллах жасаган жакшылыктарды дагы унутпай, шүгүр айтып жүрөбүз. Ошол шүгүр айтуунун жолу бири: «Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр, альхамдулилля». Экинчиси: намаз оку, шүгүр, рахмат деп эңкейип, сежде, рүкү кылгандыгыбыз шүгүр ушул. Ошондуктан ниет кылалы. Аллах буюрса, азыркыга чейин дагы шүгүрдүү пенделерден болуп жашадык элек. Иншалла, анча мынча кемчилик кеткен болсо, мындан кийин дагы бизге ким жакшылык кылган болсо адамдардан дагы, аны дагы унутпайбыз. Ал эми Аллах жасаган жакшылыкты биз эч качан унутпайбыз. «Аллага шүгүрлөр болсун» деп жашасак, иншалла, бир туура эмес ситуацияны да жакшы кабыл алабыз да. Болбосо жакшы ситуация дагы жакпайт да. Мисалы, бир адам 35 000 айлыгы болсо, жакпайт, эмки айда иштен айдалат. Эмнеге? 35 000ге шүгүр кылбады эле да. А шүгүр кылсын, Алла ошону 40 000, 45 000 кылып берсин, мисал айтып жатам, көбөйтүп берсин Алла Таала. Ошого бул Алланын убадасы: «Шүгүр айтсаңар, мен көбөйтүп берем». Шүгүр айткан жүрөгүнөн ыраазы болгон. Аллах Таалам баарыбызга, туугандар, шүгүрчүл пенделерден кылсын баарыбызды. Аллах сактасын, нанкөрлөрдөн болбойлу, неблагодарный пенделерден болбойлу. Элестетиңиз, балаңызга бир нерсе алып келип берсеңиз, карап туруп «Мага жакпайт» десе, жаш балаңыз, кичине 4 жашар, 5 жашар балаңызга бир жакшы белек алып келсеңиз, айытка деп туруп алып туруп, «Жок, мага жакпайт бул, ата» десе, сиз ошол кезде ошол баланы чоң адамдай жаман көрөсүз да. Ал эми алган белекти алып туруп, жерге коюп, сизди кучактап «Рахмат, ата» десе, ыраазы болуп каласыз да, «Дагы алып келип берем» дейсиз да, точно дагы алып келип берем дейсиз. А биринчидей кылсам эмне дейсиз? «Экинчи бул адамга бир нерсе бербейм, бул нанкөргө» дейсиз да. Ошо жаш балага жиниңиз келет да. Ошого шүгүрчүл бололу, туугандар. Аллах ыраазы болсун.